Ушул жылдын июль айында Аламөдүн Арашан койташууна жолунун Заречная айылындагы көпүрү жаңылануу үчүн жабылган. Себеби Кыргыз Дор Транс проект институтунун кызматкерлери жүргүзгөн текшерүүдө анын авариялык абалда экени аныкталган. Долбоорго ылайык, жаңы көпүрө менен жолдун курулушу ушул жылдын ноябрь айынын аягында бүтүшү керек болчу, бирок өз убагынан эрте ишке берилди. Бул көпүрө 2 ай салынды. Ушу атайын көпүрө куруучу бригада бар. Биз ошо чогу салып бүтүрдүк. Чоң-чоң техникалар келип атпай, ошолор өткөнгө ылайыктап салды. Көпүрөнүн узундугу 23, туурасы 13 метрди түзөт. Азыркы учурда дээрлик 40дан ашык кызматкер иш алып барууда. Бул жаңы көпүрө замандын талабына жараша сапаттуу салынган. Ну, негизги жумушу бүттү. Негизги жумушу жолдаштыкты асфальттап, элдер өтүп атат. Анан майда-чүйдө жанагынтип зачага ижеттеп, тазалап ошондой жумуштар калды. Анан андан тышкары экскаватор, кран, автосамосвал. 600 кубка жакын бетон алдык. Бетон коюлду. Авариялык абалдагы көпүрө 1992 жылы салынган. Ал толук темирден курулуп, оржук унаалар өтүүгө ылайыкталган эмес. Мындан улам жараксыз абалга келип, жаңыга алмаштыруу учурдун талабы болчу. Сапатын эми ал жерде сырттан независимый эксперт технадзорлор болот. Ошол адамдар сертифицированный болот. Ошол адамдар тарабынан ошол көзөмөл жүргүзүлүп, ар бир материалын жана эмесин шайкеш сертификаттарын өткөрүп карап текшерүүдөн өткөрүлүп ошол курулуштардын көзөмөлүн жүргүзүп бүгүнкү күнгө бүткөрүлдү. Бул көпүрө салынып бүткөнчө жергиликтүү тургундар убактылуу жолдон өтүп турушкан. Эми жаңысы ишке берилди. Бирок азыркы учурда жолчулардын иши толук бүтө элек. Алар убактылуу салынган көпүрөнү бузуу жана башка майда жумуштарды аткарышууда. Тилек Айталиев, Руслан Баранянка, ЛТР, Чүй облусу.